Japarov menen Rahmon Bishkekte chegara maselesin talqulaştı. Dağı bir kuruluş kampaniyanın jetekçisi karmaldı. Gündün okuyaların aldı da aytıp berem, salmatsız mı? MR Group kuruluş kampaniyasının jetekçisi Cholponbek Ahmatov karmaldı. Al 12 oktyabrdağı Bishkek şaharının oktyabr rayonduk sotunun toktomu menen 4 noyabrga çeyin kamakka alındı. Aga kılmıştuu kirişelerde ilegaldaştıruu beренелери боюнча айып тагылууда. Учурда ал Бишкек шаарындагы номер 1 СИЗОго камакка алынды. Эскерте кетсек, кечээ Авангард стиль курулуш компаниясынын жетекчиси Эрнис Минкеев кармалган. Мунун алдында Элит Хаус курулуш компаниясынын жетекчиси Тимур Файзиев кармалып 2 айга камалган. УКМК Гөлбаевка байланыштуу кылмыштуу топторго катыштыгы бар бир нече адам кармалганын арасында ишкерлер дагы бар экенин маалымдаган болчу. Чолпон Ата шаарынын мурдагы башчысы Мирлан Маратов алдамчылыкка шектелип кармалды. Ички иштер министрлигинен 13 октябрда кабарлашкандай, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренесинин негизинде иш козгоп, тергөө жүрүп жатат. Шектүү криминалдык авторитет менен тыгыз байланышта болгону маалымдалды. Милиция жарыялаган видеодо Маратов камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөсү катары каттоодо турарын айтты. Я Маратов Мирлан Ильичевич, 1976 года рождения, уроженец города Чолпан-Ата, состою на учете как член организованной преступной группировки Камчыбека Көлбаева. На сегодняшний день я отрекаюсь от воровских идей и обязуюсь стать жить по законам Кыргызской Республики. Ачык булактардагы маалыматтар боюнча 47 жаштагы Маратов 2010 жана 2013 жылдары Чолпон Ата шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп иштеген. 2020 жылы мекеним Кыргызстан партиясынын атынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер болгон. Бүгүн 13 октябрда Бишкекте КМШ-га мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйыны өтөдө. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев саммиттин алкагында КМШ өлкөлөрүнүн лидерлери чакан жана кеңейтилген форматта сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бир катар биргелешкен документтерди кабыл аларын маалымдады. Саммитке катышуу үчүн Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев, Түркмөнстандын президенти Сердар Бердимухаметов, Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон, Беларусь Республикасынын президенти Александр Лукашенко, Азербайжандын президенти Илхам Алиев жана Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев Бишкекке келишти. Ал эми Орусиянын президенти Владимир Путин саммиттен бир күн мурда 12 октябрда расмий сапары менен Бишкекке келген. Иш-чаранын алкагында өлкөгө келген тажик президенти Рахмон менен Садыр Жапаровдун чек ара маселесин талкуулашканы маалым болду. Быйыл КМШ-га мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин саммити Кыргызстандын төрагалыгы астында өтөт. Бул жолку саммитке Армениянын премьер-министри Пашинян келүүдөн баш тартты. Молдова жыл башынан бери уюмдан чыгуу аракетин көрүп жаткандыктан жыйынга катышпайт. КМШ-нын курамында Кыргызстан, Азербайжан, Армения, Беларусь, Казакстан, Молдова, Орусия, Тажикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан кирет. Бул арада саммитке байланыштуу шаар ичиндеги унаатыгындар жаралды. Это улица Московская. Она стоит, и самая молодая гвардия оттуда вышла. А это Манаса. Вот так мы перегородили. Там дорога свободная. Здесь, как мы видим, бедные люди. Это Манаса. Свободная, прекрасная. Вон тихон людей жалко, которые вон там стоят за этой красной машиной. Сиз Арча Медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы учурда калкка жана Бишкек ЖЭБге көмүрдү үзгөлтүксүз ташуу иштерин жүргүзүүдө. Бул тууралуу энергетика министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык ишкана тарабынан Денсиапин 306Б дареги боюнча жеткиликтүү баада, башкача айтканда 4700 сомдон көмүр сатуу пункту уюштурулган. Көмүр вагондор менен ташылат. Бүгүнкү күндө 800 тонна көмүр бар.
Белгилей кетсек, бюджеттик мекемелер, социалдык объектилер жана калк үчүн 2023 жылдын 2 сентябрынан баштап көмүр ташылып, күнүнө 5-6 миң тоннага жакын жеткирилүүдө. 1 январдан тарта соодагерлерге патент менен соода кылууга тыюу салынат. Бул тууралуу экономика министрлиги эскертет. Соодагерлер патенттин ордуна жалпы салык режимин же бирдиктүү салыктын негизиндеги атайын салык режимин тандоого туура келет. Кирешеси жылына 8 миллион сомдон аз товарларды же кызматтарды саткан ишкерлер үчүн 0% кирешеси жылына 30 миллион сомго чейинки соодагерлер үчүн 0,15%, жылына 30-дан 50 миллион сомго чейинки киреше үчүн 1% түзөт. Министрлер кабинети бекиткен реестрге кирген базарларда жана кичи базарларда соода кылган ишкерлер 0,11% өлчөмүндө салык төлөшөт. Аптаны ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, алдыдагы эс алууңуз көңүлдү өтсүн.